президенти Садын Нургожоевичтин тапшырмасы менен биз өзүбүздүн күчтөрүбүздү күчөтүп атабыз. Башында сиздер билесиздер 15 адам деп 15'ten 20 адамга чейин кийин 67 куткаруучу по факту чыгышты. Бул биринчи партия менен. Кечээк күнү бизде 80 куткаруучу жана 78 боз үйдү жүктөдүк кечээки самолетко өзүнүн шаймандары менен. И бүгүн экинчи борт менен биз 34 куткаруучу жана 49 боз үйдү жүктөп барабыз. Ошон эле жанында өзүңүз көрүп аткандай биз машинелер үстө да жүктөп атабыз. Себеби дегенде ал жакта 170'ten ашык адамды багыштын кичине бир кыйынчылыгы бар экен. Бул тамак аш алып келүү жана өзүбүздүн куткаруучуларыбызды иштеген жерлерине жеткизүү. Ошо жактан дагы азыр ошо керектүүлүгү өзүбүздүн техникаларыбызды дагы салып атабыз. Эми Кудай буйруса будан ары биз ошол жерден бир лагерь түзөбүз. Боз үйлөрдөн ошо лагерден бүтүш жабыркаган элдерди топтоп, керектүүлүгү жардамдарды көргөзүп, адам тышкары кечээ күнү биз мобильный госпиталь алып барганбыз. Минздравтан 5 адам бөлүп беришти. Ошо 5 адам менен реаниматолог, травматолог, психиатрлар болуп, өзүбүздүн фельдшерский группаларыбыз бар. Алар баары ушундай жабыркаган адамдарга жардам бергенге даяр. Эми сиздер билгендей биздин куткаруучулардын жумушу аябай алдыда болуп атат. Түрк элибиз, түрк өкмөтү аябай жогору баалап атат биздин жумушубузду. Мына экинчи бортту мен баш болуп ушу баштап кетип атамын бортту. Өзүм барып көзөмөл кылып өзүбүздүн куткаруучулардын базаларын, лагерлерин тактап, айдан штаб түзүп Анкарадан дагы министр Сулейман Сойлу учуп келиптир. Кайрадан жолугушабыз и ушу биргелешип жумушту алып барабыз.